Джон Бивер. Криптонитти жок кылуу. 4-чү бөлүк. Криптонитти жоюу. 27-чү бөлүм. Банкеттик эшик. Башка жыйында Аян китебинде Ыйса укмуш таң каларлык эскертүү берет. Анын сөзү биз мурда талкуулаган нерсеге абдан окшош. Мына мен эшиктин алдында туруп, эшикти чертип жатам. Ким менин үнүмдү угуп, эшигин ачса, мен аныкына кирип, аны менен бирге тамак ичем, ал да мени менен бирге тамак ичет. Аян 3:20. Ыйса менен болгон банкет. Устат менен баарлашууда болгон жалпы майрам. Ал жакта биз аны менен бирге болуу менен анын сөзүн, акылмандуулук, кеңеш, күч жана башка бардык баталарды алабыз. Мындай азык бизде ачкачылыкты ойготот. Андан кабыл алуу үчүн күтүү жана тамшанууну пайда кылат деп үмүттөнөм. Мына ушул бизге чеп, кечки тамак, Ыйсадан бизге берилген азык, криптонитке толугу менен карама-каршы келген нерсе. Мындай суроо пайда болот. Ал кайсы эшикти черткилеп жатат? Көптөгөн кызматчылар жазуудагы бул аятты адамдарды куткарууга чакырганда колдонушат. Бул жакшы. Бирок биз муну аны билбегендерге эмес, жыйынга өзүн ээрчигендерге айтып жатканын эстешибиз керек. Антсе да Ыйса бул жерде эшик тууралуу айтып жаткан жок. Бул жерде басым анын сөзүнө жасалып жатат. Эгерде ким укса деп жатат. Эгерде менин үйүмдө музыка катуу чыгып жатса, кандайдыр бир маанилүү конок келип, эшигимди такылдатып, менин атымды айтып жатса, мен аны укпай калам. Ал туруп-туруп анан кетип калат. Ошондип анан дагы да маанилүүрөк суроо туулат. Укканга бизге эмне тоскоол болуп жатат? Эгерде биз укпай калсак, анда тойду өткөрүп жиберебиз. Келгиле, ойлонолу да, анан ушул маанилүү суроого жооп берип көрөлү. Ыйыктык. Эгерде азыркы жыйындарда ыйыктык дегенди колдоно турган болсоңор, анда адамдар дароо сөздү качырып, дароо теманы буруп кетишет. Прогрессивдүү жолдо баратам дегендер үчүн бул түшүнүк мода эмес, ал токтоп калууну чакырат. Көбүнчө ыйыктыкты өз куткарылуусуна же легалдуулукка жетүү үчүн зарыл болгон иштери деп түшүнүшөт. Ошонсе да жаңы келишимде Ыйса Машаяк келе турган жыйын мындайча сүрөттөлөт. Ал лидерликке ориентацияланган, актуалдуу байланыштары бар же достукка жакшы жыйынга келет деп жазылып турган жок. Мунун баары жыйындын өсүшү жана ийгилиги үчүн зарыл нерсе. Бирок бул сапаттардын бирөө да Машаяктын колуктуусунун негизги жактары эмес. Тилекке каршы мыйзамчылдыктын рухуна өткөн насааттардын айынан көптөгөн адамдар ыйыктык деген темада оолактап кетишет. Азыркы учурда жыйындын өсүшү үчүн бул темалардан таптакыр качыш керек деген пикир бар. Ошол эле мезгилде байкоочу лидерлер жаңы келишим бүт бойдон эле ыйыктык тууралуу айтат. Ошондуктан бул нерсени айланып өтүүгө мүмкүн эмес. Ошонтип, Кудайдын сөзүн насаатчылары менен окутуучулар ыйык сөзгө мындай доктриналарды куруу менен ага жагымдуу дам беришкен. Ыйыктыкка карата жеке жоопкерчиликте тынчсыздануунун кереги жок. Анткени Ыйса биздин ыйыктык ал Машаякка камтылган. Бул доктрина туура, бирок толугу менен туура эмес. Анткени жаңы осуятта ыйыктыктын эки аспекти тууралуу айтылат. Азыркы окутуу менен насааттар аларды бир топко бириктирип салышат. Ыйыктыктын биринчи аспектинде бизге минтип айтылган: биз Кудайдын алдында сүйүүдө ыйык жана кемчиликсиз болушубуз үчүн ал бизди дүйнө жаралай электе эле мурун Машаяк аркылуу тандап алган. Эфестиктерге 1:4. Биз түбөлүк баалуулукка татыктуу бирдеме кыларыбыздан мурун Кудай чечим кабыл алган. Ал бизди тандап алган. Ошону менен ал бизди ыйык деп жарыялаган. Биз анын көз алдында кирсизбиз. Бул абал менен байланышкан ыйыктык. Биз Ыйсаны кабыл алган күнү Кудайдын көз алдында ыйык болуп калганыбыз, эми эч качан андан да ыйыгыраак болбойбуз. Ыйсаны кабыл алган күнү кандай ыйык болсок, 25 миллион жылдан кийин деле ошондой эле ыйык болобуз. Мисал келтире кетейин. Мен Лиза менен 1981 жылы таанышкам. Жолугушканыбыздан көп өтпөй мен аны сүйүп калдым жана ага мага турмушка чыгууну сунуш кылдым. 1982 жылы октябрда ал менин аялым болуп калды. Бүгүн 35 жыл өткөндөн кийин ал менин ошол күндөгүдөн көбүрөөк аялым болуп калган жок. Биздин 70 жылдык үй бүлөбүздө да ал ошол күндөгүдөн көбүрөөк аялым болуп калбайт. Ал Джон Бивердин аялы деген абалды ээлеп турат.
Аганы иштеп табуунун, иштеп берүүнүн же сатып алуунун кереги жок. Мен аны тандаганым үчүн ал менин аялым. Кээ бир лидерлер ушундай ыйыктык тууралуу окутушат жана ал чынында эле бар. Эми өзүмдүн никемди мисалга алуу менен ыйыктыктын башка аспектин көргөзөйүн. Мени менен таанышканга чейин Лиза балдар менен жүргөн. Аларга телефон номерин берген кимге кызыкса, алар менен жолугушууга барган. Биз үйлөнгөндөн кийин ал эркектерге тийишүүнү койгон. Ал бирөөнүн аялы кандай болуш керек болсо, ошондой абалда жүрүп калды. Апостол Петрдин сөзүн окуп көргүлө. Билбестиктен баткан мурунку кумарларыңарга кайрадан ык албагыла. Тескерисинче, тил алуу үчүн тандалган балдар катары бардык жүрүш турушуңар ыйык болсун. Анткени силерди чакырып алган Кудай ыйык. 1 Петр 1:14-15. Мен эки сөздү белгилеп койдум. Биринчиден керек деген сөзгө көңүл бурула. Петр биздин жүрүм-турумубузга милдеттүү шарттарды коёт. Экинчиден Петр Иса Машаяктагы биздин абалыбыз эмес, ишибиз тууралуу айтып жатат. Библиянын кеңири котормосу жакшы түшүндүрөт. Силер өзүңөрдүн жашоо образыңар жана жүрүм-турумуңар менен ыйык болосуңар. Бул абалдагы эмес, жүрүм-турумдагы ыйыктык. Бул биз үйлөнгөндөн кийин Лизанын жүрүм-турумун өзгөргөнүнө окшош. Биздин жүрүм-турумубуз биздин позициябызды чагылдырып туруш керек. Мына, келишпестик кайдан башталат? Өзүмдүн машаякчылык жашоомдун башында мен ар дайым ыйык жашагым келчү. Ар дайым өзүмдөн чыгып кетчүмүн. Жумшак айтканда ушун айынан абдан кийичүмүн. Анан мен Кудайдын ырайымы бар экенин билдим. Андан кийин гана мен ырайым деген бул Кудайдан бизге бекер берилген күч экенин, жеке күчүбүз менен кыла албай турган нерселерди кылууга жөндөмдүү болгон күч экенин түшүндүм. Мен порнография жана башка күнөөлүү адаттардан көз каранды элем. Бирок ырайымды таап алган соң мен эркиндикте жашап калдым. Мен ага ишендим жана аны менен кызматташа баштадым. Мына кейиштүү далил. Биздин кызмат 2 жыл мурда изилдөө жүргүздү. Биз ар түрдүү доктриналык агымдар менен деноминациялардагы жыйындарга кайрылып көрдүк. Биз өлкө боюнча жогорудан төрөлгөн 5000 машаякчыны сурамжыладык. Катышкандардан биз Кудайдын ырайымына 3 же андан көбүрөөк аныктама берүүнү сурадык. Сурамжылоонун жыйынтыгы билдиргендей дээрлик бардык адамдар ырайым куткарылуу жана күнөөлөрдөн кечирим берет. Бул Кудайдын сүйүүсү жана бекер белеги деп жооп беришти. Бул жакшы жаңылык эле. Натыйжанын кайгылуугу мына мында болду. Ырайым бул Кудайдын күчү экендигин 2%дан азыраак гана ишенүүчүлөрдүн билгени болду. Анын үстүнө Кудай өзү минтип айтып жатат. Менин сага болгон ырайымым жетиштүү, анткени менин күчүм алсыздыкта жеткилең болот. 2 Коринтуктарга 12:9. Өз ырайымы тууралуу ал өзүнүн күчү деп айтып жатат. Петр минтип жазат. Силерге ырайымын төгүп, тынчтыгын бере берсин. Жеткилең Кудайдын кудайлык күчү бизге жашоо, такыба жашоо үчүн зарыл болгон нерселердин баарын берген. 2 Петр 1:2-3. Петр Кудайдын ырайымын биз такыба жана ыйык жашашыбыз үчүн берилген. Анын кудайлык күчү деп айтат. Биз ушуга ишенмейинче Кудайдан баарын ала албайбыз. Анан биз өзүбүз билбеген нерсеге ишене албайбыз. Эгерде америкалык машаякчылардын болжол менен 2% ырайымдын бизге күч берерин билишсе, демек калган 98% өз күчтөрү менен ыйык жашоого аракеттенип жатышат экен да. Бирок бул мүмкүн эмес. Мындай болгондо аларды көңүл калуу, жеңилүү, депрессия, айыптоо жана күнөөлүү сезим чырмап алышы мүмкүн. Эмне үчүн машаякчы, насатчылар ыйыктыктын бардык аспектилерин бир категорияга, абалга гана байланыштырып жатканы эми белгилүү болду. Көптөгөн машаякчылар такыба жашоого жөндөмдүүлүктөрү жетишпей кыйналып жатышат, анткени буга алардын жеке чекүүчү жетпейт. Ырайым деген куткарылуу менен кечиримге болгон Кудайдын жообу гана эмес, бирок ыйык жашоодо жашоо үчүн анын кудуреттүү камсыздоосу. Иврейлерге жазылган каттын автору мынтип айтат. Ыйык болууга умтулгула, ыйык болмоюнча эч ким теңирди көрбөйт. Эч ким Кудайдын ырайымынан ажырап калбашы үчүн сак болгула. Иврейлерге 12:14-15. Бул аяттарда терең маани камтылган грек тилиндеги түп нускада аракеттенүү деген сөз бул диоко, ал
эрчүү, бекем басуу, абдан туруктуу күч үрөө жана калоо менен бир нерсеге умтулуу. Башка сөздүктө минтип жазылган. Белгилүү бир максатка жана милдетке ээ болуу менен бир нерсе кылууга умтулууга күч үрөө. Эми биз ушул эки аныктаманы окуп чыкканыбыздан кийин бул абалдагы ыйыктыкпы же иш аракеттеги ыйыктыкпы деп сурашыбыз керек. Келгиле элестетип көрөлү. Менин аялыма бирөө келип, Лиза Бивер, сен Джон Бивердин аялы болууга аракеттенишиң керек деп айтып жатат. Ал күлүп жиберип анан мен анын аялымын да дейт. Өз абалыбыз боюнча биз ыйыкпыз. Ыйыктыкка жетиш үчүн бизге кошумча күч жумшоонун кереги жок. Ошондуктан да иврейлерге жазылган каттын автору иш аракеттер тууралуу айтып жатат. Биз жүрүм турмубузда ыйыктыкка жетүүгө күч үрөп аракеттенишибиз керек. Эгерде муну кылбасак, анда Кудайдын ырайымынан ажырап калабыз. Бүгүнкү күндө бардык тарапты каптап турган жана бардык жерде насатталып жаткан ырайымдан кантип ажырап калууга болот? Мындай болушу мүмкүн эмес. Анын үстүнө ал бизге жүрүм турумдагы ыйыктыкка умтула турган жөндөмдүүлүк бере турган Кудайдан келген күч экендигин билгенден кийин кантип андан оолактамак элек? Иврейлерге жазылган каттын авторлору бул бөлүмдү төмөлкүндөй сөздөр менен аяктап жатат. Урмат көрсөтүү менен ага жаккандай кызмат кылалы. Иврейлерге 12:28. Ырайым биздин Кудайга жаккандай кызмат кылышыбызга жана ыйыктыкта жашаганга күч берет. Эми маанилүү бөлүгү башталат. Жазылып турат: ыйык болууга умтулгула. Ыйык болмоюнча эч ким Теңирди көрбөйт. Иврейлерге 12:14. Автор эмне тууралуу айтып жатат? Ыйсаны эмне баары көрбөйбү? Анткени түшүнүктүү эле жазылып турбайбы? Мына ал булуттар менен келе жатат. Аны бардык көздөр көрөт. Аны найза менен сайгандар да көрүшөт. Аян 1:7. Кантип анан ошол эле Библияда ыйыктык болмоюнча эч ким Теңирди көрө албайт дегени кандай? Бул эмне дегендик? Ыйсаны көрүү. Ыйыктык жөнүндөгү батада айтылгандай, Теңирди көрүү деген эмне экендигин түшүндүрүп берүүгө уруксат эткиле. Мен Америкада жашап жүргөн 58 жылдын ичинде Кошмо Штаттардын президенттери 12 жолу алмашылды. Мен алардын ар биринин мамлекетти башкаруусунун жана юрисдикциясынын алдында болдум. Алардын ар бирин мен биздин президент деп айттым. Анткен менен алардын бирөөсүн да мен жекече көргөн жокмун. АКШнын башка атуулдары да аларды же кызматына байланыштуу же аны менен жакын болгондуктан гана көрүшү мүмкүн. Мына ушундай артыкчылыктары бар адамдар гана аларды туруктуу түрдө көрүп, көбүнчө алардын жанында боло алат. Ошол сыяктуу эле АКШнын президенттери тууралуу көптөгөн нерселерди алар эмне деп сүйлөп жатышканын, кандай чечимдерди кабыл алышканын, алардын жашоо таржымалдарын, кеңири аудиторияларга ачык болгон жана башка көп нерселерди билдим. Бирок алар менен жеке баарлашуудан улам эмес. Бирок бул лидерлер менен жеке баарлашууга мен татыктуу боло албадым. Андыктан алардын коомчулукка билинбеген нерселеринин майда чүйдөсү менен тааныштыгым жок. Анан албетте мен алардын бирөө менен дагы рахаттануучу дос боло алган жокмун. Так эле ошондой болгон машаяктын юрисдикциясынын алдында жүргөн машаякчылар да бар. Ал алардын лидери болгондуктан гана анын чечимдери алардын жашоосуна таасир этет жана алар аны теңирдешет. Бирок аны көп көрүшпөйт жана аны менен көпчүлүк мезгилде бирге болушпайт. Эгерде буга ишенбесеңер, анда Исанын сөзү силерге чындыкты ачып берсин. Ким менин осуяттарымды билсе жана аткарса, ал чындап мени сүйөт. Ал эми мени чындап сүйгөн адамды атам сүйөт. Аны мен да чындап сүйөм жана ага өзүмдү ачып берем. Жакан 14:21. Анын сөзүн карап көргүлө, мен ага мени айкын көрүнү берем. Ыйсанын парыздарына ээ болуу жана аны аткарууга аракеттенүү демек ыйыктыкка умтулуу. Ушундай кылуучулар Теңирди көрүшөт. Ал өзүн аларга ачып берет. Ал аларга өзү менен болууга жол ачат. Мамиле анын падышачылыгына жөн гана баш ийүүдөн биздин падышабыз менен достукка өсүп жетет. Ал кайрадан айтып жатат: эгерде силер менин айткан сөздөрүмдү аткарсаңар, менин досторумсуңар. Жакан 15:14. Анын сөздүгүндө эгерде дегенге көңүл бурсаңар. Биз Исанын биздин досубуз экендиги тууралуу ыр-ырдайбыз, китеп жазабыз, окуйбуз. Бирок эгерде деген сөз анын достугунун шарты бар экендигин түшүндүрөт.
İsa менен болгон достуктун негизги биздин ыйыктыгыбыздын түп нускасында ким аны артыкчылык деп эсептесе, малайлык статусунан достук статуска өтөт. Ага ишенимдүү ойдон калган адамдарга Иса: "Мен эми силерди кулдар дебейм" деп жатат. Жакан 15:15. "Мен эми" деп айтканын себеби бир кезде ал аларды досторум деп атабай, кулдарым деп эсептегендигин билдирет. Айткандай, Кудайдын кулу болуу анчалык деле жаман абал эмес. Аны менен ар кандай мамиленин болбой калгандыгына караганда жакшы абал десек болот. Антсе да кул эмне үчүн дегендин алдында эмне турганын билбейт. Ал эми досу көбүнчө билет. Силер нааразы болуп, мынтип айтышыңар мүмкүн. Бирок биз баарыбыз Кудайдын уулдары жана кыздарыбыз го. Ооба, бирок биз Павел жазган чындыкты билишибиз керек. Мурасчы бардык нерсенин кожоюну болсо да, бала кезинде кулдан эч айырмаланбайт. Галаттыктарга 4:1. Грек тилиндеги кул деген сөз Иса жогорудагы аятта келтирген малай деген мааниде эле. Уулу кызы кичинекей кезинде адатта алардын эмне үчүн деген суроолорунун баарына эле жооп бере беришпейт. Алар Кудай эмне кылып жатат деген суроого гана жоопту билишет. Бирок уулу же кызы жашоосунун жаңы мезгилине өткөндө алар достор болуп калышат дагы, анан алар да ата-энелери да бул уулу окуяны майрамдашат. Кудайдын үй бүлөсү да ушундай эле. Өзгөрүүлөр мамилелердин динамикасында качан атабыз бизге көп сырларды ишене албаган мезгилде болуп өтөт. Ошондо биз үчүн да өзгөрүүлүү болуп өтөт. Эми биз жөн эле угуп гана койбостон, өз жашообуз менен анын көңүлүн калтырып албайлы деп ого бетер аракеттенип калабыз. Биз мурдагыдай эле ага тил алчаак болуп калууга аракеттенебиз. Бирок эми биздин жүрөгүбүздө башка кыймылдаткыч күч жайгашып калат. Ал анын көңүлүн калтырбасам экен деген күч. Эшик. Ошондуктан ыйыктык деген мыйзамчылдар көрсөткөндөй, бул ушуну менен бүттү дегендик эмес. Эми биз Иса бизге айтып жаткан эшик канчалык маанилүү экендигин көрөбүз. Бул ишенген адамдын жүрөгү. Биз ыйыктыкты сактанга аракеттенбегенибизде биз өзүбүздү угуу жана жооп берүү мүмкүнчүлүгүнөн ажыратып коебуз. Ошонтүү аркылуу биз аны менен тойдо болуу артыкчылыгыбызды жоготуп коебуз. Бул деген үй ичи ушунчалык кызуучу болгондо маанилүү конок келгендеги эшиктин такылдаганын укпай калабыз. Күткөн коногубуз көпкө чейин такылдатып, ал тургай атыбызды айтып чакырат да акыры кетип калат. Биз ыйыктыкты окуудан качабыз, анан ошонтүү менен падышабыз менен болгон жакындыкты тосуп коебуз. Ал ээси ар бир чыныгы ишенген адам буга сусап туруш керек. Биз тандап алган стратегия бизге күч берген ырайымды жаап, түртүп, эшигин жаап, темирин жылдырып, бекитип салган ырайымга үйрөтөт. Биз ырайымдын баасын билбейбиз, анткени ал бизди жаап эле тим калбастан бизге күч да берет. Ошого карабастан биз Теңир менен баарлашуудан ырахат алгандай жерде болушубуз үчүн бизге күчтүн аспекти абдан зарыл. Биз Лиза экөөбүздүн никебиз Индиана штатынан мыйзамдуу түрдө катталгандыгы тууралуу күбөлүгүбүз бар. Мен ал күбөлүктү алып туруп, анын бет алдында ары-бери силкилдете: "Билесиңби, кымбат